biz kurortundan geldik. Saat tünkü saat 1'de çıkkanbız. Taŋ atkanda geldi bu şerge. Bizim köygöyübüz akça meselesi. Biz 6-7 aydan beri akça albayız. Akça bermeyince biz gitmeyiz dedik. Ya jetip çirke körgözdük. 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 Jatsaŋar jatıp öbületip. Jatabız dedik. Kança gün bolsa da jatabız. Açka çıkıp jarıyalayız dedik. Жетигүсе санаторийинде 100гө чукул кызматкер иштейт. 3000-5000 сомдун тегерегиндеги маянасын айрымдары жарым жыл, башкалары 1 жылдан бери алыш элек. Нарасчылык акциясына бул санаторийден 15 киши келген. Ошо 1 жылдан бери зарплата албайт биздин эмгекчилер. Анан иштегенибиз деле мына быйыл пандемия болуп аз эле кишилер менен иштедик. Ошентсе деле ошо аз зарплатабызды да ала албай атабыз да. Анан мына кыш келди, бизге путёвка да бөлүнбөй атат. Путёвка бөлүнсө ошо кишилерибиз иштеп турат эле да. Азыр баарыбыз суук, бизде кар белчеден баары үйлөрүнө кирип кетти. Малы барлар малын карайт, малы жоктор жөн эле баягы тишинин кирин соруп жатышат да үйлөрүндөчү. Кыргыз курорт туризм башкармалыгынын башчысы Чынара Токонбаева нарасчылыкка Жетигүс курортунан келгендерди федерациянын мурдагы төрагасы Мирбек Асанакунов уюштуруп алып келген деген ойдо. Эскерте кетсек, Асанакунов профсоюздор федерациясын 2017 жылдан бери жетектеп токтобогон нарасчылыктан кийин быйыл февралда ишин тапшырып кеткен. 10 айдан бери айлык алган жокпуз деген бул анча туура эмес. Может 3 айлык бар пандемияга карата. Анан кийин бул вопростун баары эми кандай десем соцфонддун акчабыз бар бизде. Аны алыш үчүн биздин право подписи болушу керек. Асанакуновду, допустим, соттун чечими турат запретить вообще заходить в здание, келгенге укугу жок деп турат. Трудовой книжкасын подделка деп иши биздин ичибизде ызычуу болуп сотторда чечпей койгон совет, биздин эң съездин ортосунда совет, высший орган, ошолор чечим чыгарышкан, кандай десем кетсин жумуштан деп. Анан ошону ал киши сот аркылуу келсе болмок. Сот далилдеп берип, соттун чечимин алып келип, анан соттун чечими жок болгондон кийин азыр кайра эле соглашение түзүп алып келем деген бул мыйзамсыз болуп атат да. Ал эми Асанакунов аны бүгүнкү жыйынга федерацияга мүчө эмгекчилер чакырганын айтат. Ал ошондой эле төрагалыктан мыйзамсыз алынгандыгын, кол коюу укугун кайтарып алуу үчүн жогорку сотко кайрылганын айтып, съездке чейин эле иштеп, элдин маяна маселесин чечип бермекмин дейт. Кыргызстан Федерациясына мен келгениме 3 жыл, 4 жыл толуп баратат. Бир айдан 4 жыл болот. Мен 2 айдан кийин эле сотко берип башташкан меничи. Сотко берип башташты. Туура эмес келди деп. Ошол эле мына 29 киши совет колдоп берген иштесин депчи. Бирок бул жерде ушундай бир какой-то бир коррупционный бир схемалар пайда иштеп келишиптир да. Бул жерде момундай чырмалышып калган да. Бул зарплат маселеси бизде мына ар бир здравницада мисалы үчүн барып эс алган адам мына 22000ден 25000ге чейин турат бир путёвканын баасычы. Ошо путёвканын ичинде баардыгы жабыл, ошонун ичинде залажды этилген. Мынакей электричество, светке, соцфондко, налогко, соцстрахование, эмгекчилердин зарплатасы ошолдо эметилген да, бүт камтылган. Ошон үчүн анан калькуляция болуп туруп, ошол менен анан бир путёвканын баасы чыкканда эми мен ошо санаторийдин директорлоруна дагы айтат элем. Ошол акчалар кайда кетип атат депчи. Биз ошолорду канча жолу текшердик, иш козголду мына айтат да. Мындай маселе бардык жерде бар, азырчы санаторийдин баарында бар. Анан эми фонд деп атпайбы, жана фонд азырлардын эмгекчилердин ден соолугун чыңдоо фондусу деп соцфонддон алына турган акча. Именно ал мына жогорку кеңеште каралып, бюджетте, мына бюджетте каралып туруп ал бекитилет да. 20-нчы жылга, быйылкы жылыма 315 миллион каралган. Каршылашкан тараптардын бардыгы жыйынга чогулуп, кайым айтышуу менен коштолуп, кыйла курч мүнөздө уланды. Төрага профсоюздардын башкаруу кеңешинин съездинде шайланат. Кыргыз курорт туризмдин башчысы пандемияга байланыштуу съездди өткөрүү кийинке калганын, эгер тараптар бир чечимге келишсе, бир нече айда чогуларын айтат. Бирок жыйындын айрым катышуучулары кырдаалдан чыгуу үчүн тынчтык келишимин түзүп, эгер башкаруу кеңеши колдосо, Асанакунов кызматка келе берсин деген сунуш айтылды. Азырынча Асанакуновду союздун 29 мүчөсүнүн 15 колдогон. 1990 жылы уюштурулган профсоюздар федерациясына 20 тармактык 6 аймактык профсоюз уюму кирет. Айрым маалыматка ылайык, федерациянын жалпы бюджети 1 миллиард сомдон ашат. Кундуз Азарбекова, Айбек Кулчуманов, Азаттык.